Бияқта бизден органзацияда эң улуу кишибиз бар. Ал азыр газета окуп эс алып атыптыр. Бул деле ушундай мына ушул комитетте жашайбыз. Бул Сокулук районунун Кызылтуу айылындагы жеке реабилитациялык борбор. Жеке деп айтканыбыз үйдү бир эле адам түптөгөн. Бул жерде аракечтикке берилип, үй бүлөсүнөн ажырап калгандар, көчөдө жатып селсияка айлангандар баш калкалап келет. Биздин ушул органзациянын эң улуусу анан ушу бир комнатада төрт кишиден жатат. Анан бул киши ушул жерде жатат. Эми азыр Кудайга шүгүр аракты тыштайм деп, көп жыл ичкен киши да. Аракты тыштайм деп сөз берип, аракет кылып атат. Эми арак менен тамакини жеңиш оңой эмес да. Бул оңой жол эмес. Муну кыйындын кыйыны тыштайт да. Анансы кандай? Бул аксакалдагы тыштайм деп атат. Биз ишенебиз. Анан ишенген үчүн бизде результат болуп атат да. Илгери менчикке өтүп кеткен бул жер аянтын эски имараттар менен сатып алууга жана жаңы үйдүн курулушуна каражатты Муса Иманалиевке чет элдик меценаттар, айрым эле аралык буюмдар жана анча мынча колунда бар адамдар берген. Ушул тапта калына келтирүү борборунда 19 адам жашайт экен. Алардын баары иш менен элек. Бири жыгаштылып жатса, бири темир ширетип, дагы бири мал караса, бири отун камдап, бир үй бүлөнүн жашоосун элестетет. Мал чарбабыз бар. Анын ичинде жылкылар бар. Азыр бул атты байлоого койдук. Биз негизи ушинтип оокат кылабыз да. Анан бул байлоодо турат, анан ушуну сатып, анан кайра продукт алып дегендей. Бул адамдар деле өздөрүнүн баягы көнгөн жумуштарына жараша беребиз да. Мисалы үчүн кээ бирөө жылкыны жакшы көрөт, аны ага беребиз. Кээ бирөө тоокту жакшы көрөт, аны аяка беребиз дегендей. Анан бул кишибиз деле ушул арактын азабынан келген. Азыр жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы болуп калды эми азыр. Аңгычакты ыйык рух борборунун жаш тургуну Анатолий сабактан келип калды. Аны апасы жана иниси менен көчөдө үйсүз калган жеринен алып келишкен. Азыр Анатолий бул үйдүн эң сүймөнчүк жана тетик уулу. Сага кыргызча сүйлөгөн оңойбу же орусча сүйлөгөн? Кыргызча сүйлөгөн оңой. Канча жаштасың? 14. 14 жаштасың. А канча жашыңда бул жака келгенсиң? 3 жашымда. Ким менен? Мамам менен келгем. Анан мамам берки биринчи папам эмеде шаарда мындай эме алкаш болуп жүргөн да. Анан ошондо атам бизди таап келип бияка алып келген. Анан ошондон кийин папам менен ажырашты, анан биякта бөлөк кишиге сүйүп калып, анан экөө үйлөнүп, анан азыр өйдө жакта жашашат. Өйдө жака көчкөштү. Анан брачкам бар 19 жашында. Анан ошо 2-нчи класс болуп окуйт. Ошо анан бияка көчкөлүн атам менен жашап атам. А биякта жагабы азыр? Эмне кыласың сен? Эмне менен алек болосуң? Мектепте окуйсуң, а? Ооба, мектепте окуйм. Анан тоого барам, тоодо малдар бар, койлорду багам, ат минем. Ошо анан жайында тоодо эме тапчанда жатабыз да. Ошондо тапчанда жатканда жакшы көрөм анан. Эрте менен койлорду чыгарган жакшы көрөм, атты мингенди жакшы көрөм. Досторуң барбы биякта? Досторум бар. Эчтеке дебейби, каяктан келдиң, андай мындай деп мыскылдабайбы? Жок, жакшы эле ынтымактуу болуп ойнойбуз. Анан мындай дос катар ошо школдо деле досторум бар. Школдо мындай көбүнчө эле эмелер да. Үйүнө чакырышабы алар? Анча мынча калып? Ооба, чакырат. Туулган күндөрүндө чакырат, анан мындай деле чакырат. Муктаждарды жана коомдон бөлүнүп калган адамдардын башын бириктирген бул үй борборун түптөөнү Муса Иманалиев жөн жерден баштаган эмес. Убагында ал өзү да арактан баш чыкпай, сел саяктап көчөдө жашап калган экен. Бомуш болуп кеткем да. 2 жыл көчөдө жүрдүм жалаң арактын айынан. Анан аябай кыйын болду бизге. Эмне кылабыз анан? Үй бүлөм ыйлады, зарлады, аракечкен үй бүлөсү кандай болот, ошондой болду да. Анан кийин мен кызым турмушка чыкканда угуп алып анан аракты тыштагам. Кызым турмушка чыкты дегендечи, мен апам урушту да, мен ыйлап ийдим да. Эй, ыйлаба деди. Кызың ушул колоктоп көчөдө жүрбөй турмушка чыкканда сүйүнбөйсүңбү? Эмнеге ыйлайсың? Сен атадай болуп же жардам бере албасаң, мынтип арак ичип көчөдө жүрсөң, чыгып кеткен ырас болду, сүйүнбөйсүң кайра деди. Кайсарыма сүйүнөм дедим. Ого бетер ыйладым.
Эми кызымдын болушары ким? Кызыма ким ата болуп берет? Кызымдын кайын журту муну кудабыз болмуш десе эмне болот кызым? Эмне деген күндү көрөт? Кандай жашоосу болот эми? Ошо кыздын жанында тирек болуп турсам болбойт беле? Ушул арак сен көрөрүм ушу беле. Мен жыргайм десем мен жыргабай эле куурап калган турбаймынбы? Мен тыштадым аракты деп ошондо тыштагам. Муса Иманалиевдин бул иши өзүнө окшоп ичкиликтен баш чыкпай калган 2-3 адамга жардам берүүдөн башталган. Азыр анын борборунда аракты таштаганы келген 10 ашуун адамдын бир экөөсүнөн башкасы учурда аракты оозуна албай калыптыр. Алардын арасында Гүл эже да бар. Гүл эже өзү баштан кечирген күндөрүн азыр жылмайы менен айтып берип жатат. Бир жыл мурда ал бир күндө араксыз жашай алчу эмес экен. Туугандары тажагандан ушул борборду угуп калып, үмүт менен таштап кетишиптир. Ал өткөн жылдын ноябрь айынан бери оозуна бир тамчы арак ала элек. Арак уже... Туугандарыңыз мамилеси өзгөрдүбү? Обязательно да. Мен уже катышпай калгам, барышпай калганбыз, келишпей калганбыз. Ну мындай телефон чалышып коебузду, бар түрүү өлө элек. Мындай бири бирибизге барып, келип, катышпай калганбыз. Бияка келгенден бери вот мен уже жаңы жылга барып, жаңы жылды тосуп келдим берген. Караксыз. Да. Жок, ну столдо болду да, бирок мен ичкен жокмун да. 8 мартка бардым, правда, 8 мартта стол вообще арак коюлган жок. Ошо. Ну же мен өзүмдү текшерип көрдүм да, что алкоголь ровно ли параллельно со мной дегенди, мындай. Кайчылаш изибиз жок. Бир кишинин ишеними жана кыялы менен түптөлгөн борбордун келечеги азырынча белгисиз. Анткени борбордо азыр жашап жаткан 20 адамга жана Муса Иманалиевдин өзүнө тапканы өп чапканы жетет. Мен максатым ушул жер, бул ушул жер ушинтип турбаш кетти, бул чоңоюш керек. Бул Кыргызстандын эли үчүн кызмат кылыш керек бул. Анан дагы мындан да чоңойсок, бул өзүбүз кенен багып калсак, дагы бир жерге, муктаж жерге филиал ачмакмын. Караколго, же Таласка, же баары Бишкекке үй өрбөйт. Мамлекеттен айланайын, мамлекет тоскоолдук кылган жок, бирок жардам деле бере алган жок да. А негизи кыргыз элибиз жардам берсе жакшы болот эле. Байлар бизде көп. Иностранцтерге карагандачы. Себеби биз Кыргызстандын элин багабыз да. Бизге Англиядан кишилер келбейт. Кыргызстандан келет. Анан Кыргызстандын жарандары жардам берсе, бул абдан жакшы болот. Кудайга жакмак да. Тагдырынан адашкан адамдардын жашоосун жакшыртууга бел байлаган Мусанын аракетин колдогондор болсо, борбор келечекте дагы ичкилик адаштырган ондогон замандашыбыздын оң жолго түшүшүнө өбөлгө болот эле деген ойдо кайттык.